Марк Говендоолдун билим үчүн азык жана балдардын тамактануусу эл аралык программасынын алкагында Кыргыз Республикасынын көптөгөн пилоттук мектептеринде Мерсик уюму иштерди жүргүзүп келе жатат. Бүгүн биз сиздер менен Достук орто мектебиндеги билим үчүн азык жана балдардын тамактануусу долбоорунун алкагында өткөрүлүп жаткан окуу эстафетасынын башталышы менен куттуктайбыз. Бүгүнкү биздин каарманыбыз 3 А класстын окуучусу Калбекова Селянын апасы Шамшиева Гүлүмкан. Саламатсыңарбы балдар? Мен бүгүн билим үчүн азык жана балдардын тамактануусу долбоорунун алкагында уюштурулган окуу эстафетасына конокко келдим. Достук орто мектебинин 3 А класстын окуучусу Калбекова Селянын апасы Шамшиева Гүлүмкан болом. Балдар, силерге мен кызыктуу жомоктордон аюу менен коён деген жомокту окуп берем. Илгери токойдо аюу менен коён кошуна жашап турушуптур. Аюу жайлата кышка каттуу даярдык көрүп, карагат, козу карын жана башка жер жемиштерди чогултуп, жаны жай албай эмгек кылат. Ал эми коён коркок, анан жалкоо болгон үчүн кышка даярдык көрбөй, эптеп курсагын тойгузганга ыраазы болуп жайды өткөрөт. Убакыт өтүп кыш келет. Кыш келгенде аюу жайлата чогулткан тамак ашын жеп, жылуу үйүндө жатса эшик кагылат. Аюу эшикти ачса, коён салам айтат. Салам аюу дос, кандайсың дейт. Аюу коёнду көрүп сүйүнүп кетет да: кел коён дос, ичкери кир, сууктуу үйгө киргизбе деп коёнду үйүнө киргизип, жакшылап конок кылат. Коён аюунун сыйына ыраазы болуп, курсагы тойгондо үйүнө келет да уктап калат. Эрте менен турса, курсагы кайра ачып калган болот. Эми эмне кылсам болот деп суукта курсагы ачып, тамакты кайдан таап жешти билбей, токойду аралап бактан түшкөн жалбырактарды терип жеп жүрүп, алыстан карышкырды көрүп, андан араң качып кутулуп, аюунун үйүнө келет да эшигин кагат. Аюу эшикти ачканда коён: аюу дос, мени карышкырдан куткарып кал, артымдан кубалап келе жатат деп чыйпылыктап жиберет. Чын эле карышкыр коёндун изине түшүп кубалап келе жаткан болчу. Аюу коёнду үйүнө киргизип, дагы курсагын тойгузат. Сен эми мында эле кал, сени сыртта карышкыр күтүп жатса керек дейт. Коён бул сөздү укканда сүйүнүп кетип, аюунун үйүнө түнөп калат. Ал эми карышкыр таң атканга чейин коёнду күтүп жатып үшүп кеткенде гана ал жерден кетүүгө туура келет. Эртеси коён аюуну сөзгө тартып, кыштарда аюу менен бирге жашоонун сунуш кылат. Аюу коёндун сунушуна макул болуп, экөө бирге жашап калат. Ал эми карышкыр күндө бир маал келип аюунун үйүн аңдыйт, коён чыкса жейин деп. Бирок коён чыкпай аюунун жылуу үйүндө кыштап жыгат. Жаз келип күн жылыганда гана коён өзүнүн үйүнө кетет. Бирок аюу менен коён экөөнүн достугу сакталып калат да бири-бири менен азыр дагы ынтымакта жашап калышыптыр. Балдар, силерге жомок жактыбы? Мындан ары дагы кызыктуу жомокторду силерге окуп берем. Мына балдар, бүгүн силер бул жомокту дагы баарыңар кунт коюп уктуңар. Азаматсыңар. Кийинки окуу эстафетада көрүшкөнчө саламатта калгыла.